Мурдагы премьер-министр Темир Сариев УКМКнын сурагына чакырылып, бир сааттай сурак берди. Анын айтымында ал күбө катары 2-3 маселе боюнча тактоочу маалыматтарды берген. Тергөөчүлөр чакырган экен, 1-2-3 тактоо иретинде маселелерди биз күбө катары кетип атабыз, анткени 13-чү жылы Министерство экономиканын өзүнүн келишим боюнча өзгөчө пикири бар болчу. Биз ошол өзгөчө пикирди билдиргенбиз. Эске салсак, Сариев буга чейин 13 июнда биринчи жолу сурак берип чыккан. Анда ал жепти модернизациялоого байланыштуу коррупция фактысы боюнча күбө катары чакырылган. Белгилей кетсек, 26 январда Бишкек жеринде өндүрүштүк кырсык болуп, шаардагы үйлөргө берилген жылуулук 7 күнгө төмөндөгөн. Мындан улам бир жыл мурун Кытайдан алынган 386 миллион доллар менен жаңыланган жепке карата сын пикирлер күчөгөн. Кошумчалай кетсек, ушул эле маселе боюнча кечээ 18 июнда дагы бир мурдагы премьер-министр Жантурес Атыбалдиев коррупция фактысы боюнча кармалган.